Бөлүнүү өзү жакшы көрүнүш эмес да, байке. Кайсы жерде болбосун, бөлүнүү жакшы. Бөлүнүүнү мына манжаларга эле таштайлычы, калган адамдар бөлүнбөй эле жашаган, мен ошону каалайм да. Себеби бала чагыман бөлүнүүнүн азабын тартып келем да, кайсы жерде болбосун. Мектепте жүрүп деле намаз окуп калсак эле, жарымы хулигандар бир команда, намаз окугандар бир команда болуп калабыз. Кийин студент болдум, ал жакта деле намаз окугандарды өзүнчө бөлүп коет дагы, ар жакта город 312 деп эле өзүнчө бөлүнүп, ошентип эле. Кийин бүттүм экен деп чоң жашоого чыксам, акындардын арасына ал жака кирсең, ал да башталды. Эми анан ушул нерседен тажап бүттүм, мага бөлүнөбү, бөлүнбөйбү, мен баягы эле баянмын. Укмуш кыйраткан адам эмесмин, арасында жүрө берем мен. Кайырчынын дагы, аракечтин дагы, молдо мусулмандын арасында жүрө берем мен, ушундай кааладым да.